Assalomu alaykum, hurmatli tezxabar yurtkunlarning ko'ruvchilari, kutmandi kuningizlar bilan omonsizlarmi? Qandaysizlar? Bugun biz sizlarga tezxabarning bu chiqarilishida O'sh shahrining tushlik batish tarafidan o'rin olgan, taqdim aytganda Aqtilek kichi rayonining ustunki tarafida joylashgan 40 gektar hozir qatalishi Aqbura 2 qo'nishidan sotila turgan 4 sotuq yer tilkasidagi fundamentli yerni tartib ko'rsatamiz. Anda nazar salingizlar, sizlarga daragini to'liq tushuntirib ketayin. Eğer de sizler Aqtilek kurgoyundan beri japalaktı, noqatlı közdeyi biraz ile jürsünüzdür, 300-400 metreden kiyin Kayırma kanalı geled. Kayırma kanalından sizler sol tarafka burulup kirip kete veresizler. Bu yerde meçte atı alışındağı Cekemençik Sadik bar. Andan tüz bir 200 metredeyi joğuru jürsünüzdür. Andan sol tarafka burulup 50 metreden kiyin oğun tarafka burulup köçüge çıkı bara veresizler. Hem sizlerge takta düşündürüyün. Modon tüz barsanızlar Kalmat köçesi birinci köçe bulat, ondan ikinci köçe, ondan üçüncü köçeden yolun boyundaki konteyner magazinden tüz oğun tarafka vurulup çıkı bara veresizler. Oşol yerden sizlerge taktap tolluk malumat berebiz. Ondan dalşıya bulacağa gitsenizler, noqat tarafka yol alasızlar. Urmat dostlar, jana satıla turgan yerdin dağı daregine kelip jettik. Andıktan janagı biz körsötkön jol menen tüz çıkıp kele veresizler. Aqbura 2 murun katalışı 40 hektar. Birinci köçü tüz çıkıp kele veresizler. Muna uşunday joldun oğun tarafını karap kelsenizler. Tolluk kuruluşu bitkörülelik. Bışkan kirpişten salıngan üydün aldı tarafında jaygaşkan fundamentti jer satka koyuldu tuğandar. Bul jakta bolso terek takta muna uşunday tildirip jatkanını dağın körsöngüzdör bolot. Bol joldop kele veresizler tuğandar. Ээси мен жанында турат, азыр сиздерге бүт маалыматтарды биргеликте бермекчибиз. Саламатсыз бечеке, кандайсыз? Саламатчылык. Амансызбы? Амансызбы. Жериңиздерди сатка коюп турсуздар? Ооба. Жакшы, жериңиздер канча сотук? 4 сотук. 4 сотук. Чек аралары такталганбы? Такталган. Кызыл китеби бар. Кызыл китеби бар? Бар. Демек, чек арасы мынабу кошунанын Заборунун фундаментинин бурчунан башталат экен, э? Калган, ооба, 1 метр жер калтырып, анан фундамент коюлган. Аралыктар таш салып турдугандар. Андан кийин үйдүн фундаменти башталган. Фундаменттин курулганына, куюлганына канча болду? 5 жыл болуп калды. 5 жыл. Демек, жериңиздин узун туурасы 20га 20. Стандарт экен туугандар. Бул көрүнүп турасыздар, караңыздар. Фундаменттин куюлганына 5 жыл болуптур. 1 бөлмө 2, 3, 4 bölümü. Ne oldu? Hol mu? Hol bolgan. Oo, holu. Hol, padvaldar bar. No, 2 janan padval kalgan. Bulcakta padvaldar bar eken. Jakşı. Demek, urmat otugandar, sizlerge kireberiş kotundagın sizlerge körsötüp koyun. Uşul jerden kiresizler, çıkasızlar, holga kiresizler. A bulcakka özünçe eşik arkulu kiresizler. Bul zal okşoyt, e? Ejeke. Zal bolgan. Zal, konok bölmesi. A bul bolso duş tuvalettin ordu. Andan ötsöңүздөр bir спальный жана дагы bir спальный. Бирөөсү детский, бирөөсү кухня болгон бирөөсү. Кухня болобу? Биягы чоң кухня болот дегенбиз. Эки этаж болот деп. Эки этаж. Эки этажга жана кылганбыз. Эки этаж үй болот. Жакшы. Дальше экинчи кабатындагы тургусаңыздар болот туугандар. Эми бул фундаменттин узун туурасы канча? 13'ке 16'мыш. 13'ке 16'мыш. Ченен экен. Жакшы. Демек Бул жерде суу светтери келгенби? Бардыгы бар. Светтер мына бул тартылып келиптир, э? Тартылып келинген, суу, тумалар. Үйлөргө чейин киргенби? Үйгө ар бир үйдө бар. Биз дагы бүт акчасын кошуп, төлөп, бүтүн кылып койгонбуз. Жакшы. Келет түтүкчөнү уулайт болду, суу чыгат. Ооба, канализациясы бардыгы бар. Жакшы. Жер астына канча кирген бул фундамент? 60 сантиметр. Подушкасы ошол 60 сантиметр экен да? Ооба. Жакшы. 60-60 киргизишкен. Эки кабаттуу үйдүн фундаменти, туугандар. Сиздерге насып кылсын. Мечит, мектеп, бала бакчалары кандай болгон? Бардыгы бар жанында. Бардыгы бар. Бардыгы жакын. Шаарга жакын. Шаарга жакын. Шаардын центрине 5 мүнөт. 5 мүнөт. Жакшы. Туугандар, жердин дагы бул тарабы кенен экен. Эгерде сиздер үч очок же болсо мочок гана же сарай тапчан курам дей турган болсоңуздар, бул жакта дагы месталар бар. Эми ал жагын өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша кыла бересиздер. А бул ошондо мого семент бетон түшүп турат, ошол жерден мына теректин башынан эле да. Демек, мына бул ушул туштан болуп калат экен, э? Ооба. Мынакей. Ушул туштан бул тарабы ушул сиздерге карап калат. Сиздерге насип кылсын. Жакшы, бир аз шагылдары бар экен. Дагы бир курулуш иштерине жарап калат, буюрса. Эжеке, эми канчада отасыз?
Биз 45-те отабыз, дагы келсе сүйлөшөбүз клиент болсо. Жакшы эле түшүп бересиздерби? Сүйлөшөбүз. Урматтуу туугандар, назар салыңыздар, угуңуздар, ээ сайтты 45 000 долларга бааланды бул жер. Алыңыздар, чамдаңыздар. Азыр эми бул жерден бош жаткан жердин өзүн табуу кыйын болуп калды. Алыңыздар. Сиздерге насип кылсын. Анда мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Эй, кеми барбы? Кеми бар, бар. Алмашуу жолдору же бөлтөлөө мөнөттөрү каралган ба? Бизге болушунча акчасы керек болот. Наг акчага сатылыш керек, э? Керек болот, срочный. Чамдаңыздар туугандар, сиздерге насип кылсын. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Эки кабат үйдө тургузуңуздар, жалаң гана жакшылыктар болсун деген тилек кылалы. Амин.